Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн число 10-март 2025-жыл, саат болсо 9дан 46 мүнөт өттү. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Апта башындагы бүгүн рубль канча болуп калды, достор? Бирден лайкты басып коюңуздар. Буюрса, жакшы ниет кылабыз, бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Комментарийге жазып коюңуздар, сиздер жакта кандай болуп атат. Буюрса, финансовый кредит банкта болсо рубль 97 экен, туугандар, доллар 87,30, евро 94,00, казак теңгеси болсо 0,120, сатуу болсо рубльди 1 сом экен. Капитал банкта рубль 97, доллар 87,30, евро 93,90, казак теңгеси болсо 0,123 экен. Буюрса, бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Бирден лайкты басып коюңуздар, таш этип ушул биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым өз убагында пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Байчүн банкта 97 экен, Коммерческий Кыргызстан банкта 96,5 экен, туугандар. Буюрса, түштөн кийин дагы чыгарабыз.